Бүгін мурунку шаар башчысы жогорку кенештің депутаты коомдук ішмер Түлеев нариман іштен атасы Ташполот Түлеев дүйіне салды тирүүсүндө сыйы жоктун өлгөндөн кийин ыйы көп демекчи ташболот түлеев байкалбай жүрүп мамлекетибиздеги бир топ алгылыктуу иштерди жасаган экен мамлекет тарабынан өлкө башчысынын өзүнүн тапшыруусу менен кыргыз республикасына эмгек сиңирген куруучу наамына ээ болуптур жаштайынан куруучулук кесипти бийик тутуп үй куруп түндүк көтөрүүнү балдарына да ата мурас катары үйрөтүп тарбиялаган дешет кагаз бетине түшкөн мыйзамда жаратылыштын эч ким менен эсептешпеген мыйзамына дал келбеген катачылыктар айта берсе толтура Бұға бір мисал ата бала үшін, бала ата үшін мыйзам алдында жооп первет деген мақамға баш еген өзменен жалғыз үлі адамзатына емес, учуп жүргөн құшқа да тиешезі бар ата эне баласы үчүн өз жанын да кыюуга даяр болгон улуулук бар жаштайынан ак эмгеги менен барчылыктын беделинде өмүр сүргөн ташболот ата эч качан ден соолугуна даттанчу эмес экен акыркы бир жылдын ичинде уулу нариман түлеевдин акыйкатсыз сот алдында жоопко тартылып темир тордун артында олтурушу андан калса теле гезит сайт маалыматтарынан жалган жалаалардын көбүрөп жабырышы ата жүрөгүн канаты олтуруп акыры ажалга моюн сунуп тынды ата бабаларыбыздан калган улуу салт баласы атасына келип бир уч топурак салуу үчүн эл өкүлү келип катышаары азырынча белгисиз ажал айтып келбей ар пенденин башында бир өлүм экенин бийлик башындагылар унутушпаса мусулманчылыктын ыйык чындыктарына баш ийишсе бир жолун таап нарман ташболотовичти убактылуу атасы менен коштошууга жооп беришер деген үмүт менен нариман мырзага жана жакын тууган туушкандарына ташболот атанын арты кайрылуу болуп жаткан жери жайлуу болсун демекчибиз акыйкат менен чындыкка көзү канбай уулунун күнөөлүү же күнөөсүз экенинин учу кыйрына чыга албай арманда кеткен ата бул жалган дүйнө экенине ишенер